Саламатсыңарбы? Бул жакта биз монтип 24-үнөн бери ушул жерде турабыз. Эч ким эч жака, эч кандай эч ким кеткен жок. Бүгүн 27-март болду, саат 13:35 болду. Мынакей, баардыгыбыз ушул жерде көгөрүп, өз немебизди кылалы деп атабыз. Посольство келди, келгени менен эч кандай чечим чыгарып берген жок. Могул жерде жерге да жатып уктап атат, башкасы да болуп атат. Бизди эч ким адам катарына санаган жок. Могул жерде иттерин, мышыктарын алып чыгып кетип атат. Бул жерде ит мышыкка дагы биздин өкмөт эмне иш кылып, эмне кылып атасыздарын биз билбейбиз. Кечээ күнү каралып атат, иш жүрүп атат, болду дегенсиңер, Россия аба каттамын жаап салды деп атасыңар. Бирок Россиянын бияктагылар айтып атат: биз эч кандай жапкан жокпуз, граница силер үчүн ачык, любое время силерге уруксат берсе, биз силерди алып барып таштаганга биз макулбуз деп атат. Эми силер бияктан бизди эмнеге алып чыгып кетпей атасыздар? Биз ошого таң калып атабыз да. Бизге разрешение берсеңер, ачсаңар, бизди алып барып таштаганга ошол ушул жерде жаткан аэропортто, Манас аэропортунда деле жатабыз, 14 күн эмес, бир ай жатабыз деп атабыз. Эмне болуп атасыңар? Бул жерде биз азыр эч каяка бара албайбыз, эч кандай эч неме вариант жок. Бизди только бул жерден алып чыгып кетишиңиздер керек болду. А посольство жөн гана жалган маалыматтарды кетип калды, анан андай мындай деген сөздөр жалган. Бул жерде баары отурат, эч ким эч кандай кеткен жок. Рахмат. Ушул биз 24-үнөн бери, бүгүн 27-март болду, ошого чейин эч ким эч жака тараган жок, баары ушул жерде, мынакей.